КТРден эл эмнени көргүсү келет? Биздин иликтөөнүн жыйынтыктары боюнча КТРКнын эфиринен биздин көрөрмандар көбүнесе өзүнүн күнүмдүк жашоосу жөнүндөгү маселелерди, көйгөйлөрдү, аларды кантип чечиш керек, альтернативдүү, балким, башка мамлекеттерде болуп жаткан, кандай десем, инструменттер бар болсо, ошолорду угуп билгиси келет. Андан сырткары ушул Кыргызстанда болуп жаткан саясий эле суроолор эмес, башка биздин тарыхка байланыштуу болобу, көркөм иштерине байланыштуу иштер болобу же жаңылыктар болобу, ошолорду уккулары келет. Андан сырткары көрөрмандар менен радио угуучулар КТРКнын эфиринде көп билим берүүчү, тарбиялоочу программалар чыкса деп өздөрүнүн ойлорун айтышкан. КТРКнын эфиринен чыгып аткан көп саясий жаңылыктарды, андан кийин КТРК коомдук телерадио берүү болгону менен, бирок мамлекеттик, именно бийликте болуп жаткан жаңылыктарды көрсөтө берет деген дагы мындай чоң нааразычылык бар.